بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة الكرام، نرحب بكم في هذا الدرس الجديد من دروس اللغة العربية. درسنا اليوم إن شاء الله سيكون عن أسماء الموصولة، فأهلا وسهلا بكم ونسأل الله التوفيق والسداد. Бүгінгі өтілі тұрған тема Асмаул Маусула темасы. Бұл теманы қырғызша байланыштыруучу ат атауыштар деп айтсақ болады. Эмне үчүн байланыштыруучу? Себеби Асмаул Маусула болгон сөздөр эки жөнөкөй сүйлөмдү бири-бири менен байланыштырып, бир татаал сүйлөм курууга жардам берет. Эми келгиле, ошол Асмаул Маусула болгон сөздөр кайсыл сөздөр экенин билип алалы. Алар аллази, аллати, аллазани, аллатани, аллазина, аллати, ман ва ма. Булардын баары байланыштыруучу ат атооштор болуп эсептелет. Дал ушул байланыштыруучу сөздөр жогоруда айткандай эле эки жөнөкөй сүйлөмдү бири-бири менен байланыштырууда бизге керек болот. Асмаул Маусула болгон сөздөр кантип эки сүйлөмдү бири-бири менен байланыштырарын мисалдар менен түшүнүүгө аракет кылалы. Мисалы, жа'ат-талибу аллази юхиббул илма. Илимди сүйгөн студент келди. Бул жерде эки сүйлөмдү бириктирип турган сөз аллази сөзү. Жа'ат-талибу, студент келди. Бул өзүнчө бир жөнөкөй сүйлөм. Юхиббул илма, ал илимди сүйөт. Бул өзүнчө бир жөнөкөй сүйлөм. Дал ушул эки сүйлөмдү бириктирип, илимди сүйгөн студент келди деп айтуу үчүн биз ушул аллази исму маусул байланыштыргыч сөзүнө муктаж экенбиз. Ошондо биздин сүйлөм жа'ат-талибу аллази юхиббул илма. Илимди сүйгөн студент келди деп өтө татаал болбосо дагы татаалыраак сүйлөм болуп калды. Буга биз кандай деген суроону дагы берсек болот. Мисалы, жа'ат-талибу, студент келди. Кандай студент келди? Аллази юхиббул илма. Илимди сүйгөн студент келди. Мына ушундай. Достор, бул сүйлөмдө аллази сөзүн түзмө-түз кыргыз тилине которсок болобу? Албетте болот. Аны кыргыз тилине ушундай деп которсок болот. Бирок биз кыргыз тилине ушундай деп которсок, которгон сүйлөмүбүз чырайлуу которулбай калат. Ошондуктан аллази сөзүн сүйлөмдө жөн гана исму маусул байланыштыруучу сөз катары түшүнүп кете беребиз. Албетте Асмаул Маусула болгон сөздөр 8-чи сабакта өткөн Асмаул ишара сөздөрү сыяктуу эле жынысына карай мужской род, женский род, санына карай жекелик, экилик, көптүктүр болуп бөлүнөт. Булардын баарына сүйлөм түзүп отуруунун кажети жок. Андыктан сиздер жа'ат-талибу аллази юхиббул илма деген биринчи мисалга салыштырып, башка мисалдарды доскадан жазып алыңыздар. Сиздер доскада мисалдары менен көрүп жаткан Асмаул Маусула болгон сөздөрдүн баары ал-асмаул маусулату ал-хассату деп аталат. Ал-асмаул маусулату ал-хассату. Алар аллази, аллати, аллазани, аллатани, аллазина, аллати, булардын баары ал-асмаул маусулату ал-хассату деп аталат. Ал-асмаул маусулату ал-хассату дегенин өзгөчө орундарда жекече колдонулган асмаул маусула сөздөрү деп айтсак болот. Дагы бир жолу кайталайм. Ал-асмаул маусулату ал-хассату дегенин өзгөчө орундарда жекече колдонулган асмаул маусула сөздөрү деп айтсак болот. Жакшы түшүнүктүү болуу үчүн доскага көңүл бурабыз. Биринчи мисалды карайбыз. Жа'ат-талибу аллази юхиббул илма. Илимди сүйгөн студент келди. Биздин сүйлөм студент тууралуу болуп жатат. Ошондуктан ат-талиб деген сөздү музаккар жана муфрат исим экенин билип алдык. Анткени ал жынысына карай музаккар, түрүнө карай муфрат исим. Демек ат-талиб деген сөздүн орду муфрат жана музаккар экен. Дал ушул лил муфрадил музаккар исим үчүн биз жекече болгон, хоссатан болгон
allazi ismu mavsul болгон сөздү колдонобуз сүйлөмдө. Башка асмаул мавсула болгон сөздөр дагы дал ушул тартипте колдонула берет. Мисалы, аллати деген исму мавсул сөзүн биз ат-талибату деген ысымда колдонушубуз мүмкүн. Анткени ат-талибату деген сөз бул муаннас муфрад. Муаннас муфрадко биз лил муфрадил муаннас үчүн биз дал ушул аллати исму мавсул сөзүн колдонобуз. Ошондуктан бул сөздөрдүн баары ал-асмаул мавсулату ал-хоссату деп аталып калды. Жекече колдонулган, хоссатан колдонулган асмаул мавсула сөздөрү. Эми сиздерде мындай суроо жаралышы мүмкүн. Биз жогоруда жекече байланыштыргыч асмаул мавсул сөздөрүн үйрөнүп алдык. Алар аллази, аллати, аллазани, аллатани, аллазина жана аллатилер экен. Анда жекече эмес, жалпылай эле байланыштыргыч асмаул мавсул сөздөрү барбы деп сурасаңыздар, албетте бар. Ал ал-асмаул мавсулату ал-аммату. Жалпылай байланыштыргыч асмаул мавсула сөздөрү деп аталат. Жалпы маанини берүүчү сөздөр булар экөө. Ман жана ма сөздөрү. Ман исму мавсул сөзүн биз адам баласына гана карата колдонобуз. Ал эми маани болсо адам баласынан башка заттар үчүн колдонобуз. Бул эки айырманы биз буга чейинки сабакта лил акил жана ли гайра акил деп өткөн элек. Эми келгиле, ушул эки сөзгө тең сүйлөм түзүп көрөлү. Алгач ман сөзүнө сүйлөм түзөбүз. Акрим мен яхтаримук. Сени урматтаганды урматта. Акрим урматта, мен яхтаримука. Сени урматтаганды урматта. Бул жерде ман бима'на аллази. Бул жерде ман аллази маанисинде. Ушундай деген маанини берет. Акрим мен яхтаримука. Сени урматтаганды урматта. Болгону бул ал-асмаул мавсулату ал-аммату жалпы маанини берип жатат. Эч кандай бир эркекке, же аялга, же бир жалгыз адамга, же бир көпчүлүк адамга далалат кылбай жатат. Жалпылай эле сени урматтаган адамды урматта деген маанини берип калды. Ошондуктан бул ал-асмаул мавсулату ал-аммату жалпы байланыштыргыч асмаул мавсул болгон сөз болду, исму мавсул болгон сөз болду. Эми ма дегенге сүйлөм түзөлү. Ихфаз ма янфаука. Сага пайда алып келген нерсени жатта. Сага пайда берген нерсени жатта. Ихфаз жатта, ма янфаука. Сага пайда берген нерсени жатта. Бул жерде дагы ма бима'на аллази. Аллази деген эле маанини берет. Ал пайда берген нерсе, мадан максат пайда берген нерсе, ал Куран болушу мүмкүн, хадис болушу мүмкүн. Ошондуктан бул ма жалпылай эле маанини берип калды. Кыскача айтканда, ман жана ма бул жалпы байланыштыргыч сөз. Эч кандай бир жекече инсанга, жекече затка же эркек, аял деп бөлбөстөн жалпылай эле маанини берип коет. Ошондуктан булар ал-асмаул мавсулату ал-аммату деп аталат. Ошентип достор, асмаул мавсула деген эмне экенин, алар кайсыл сөздөр экенин жана экиге бөлүнөрүн билип алдык. Бирок биздин бул сабактан максатыбыз мабни сөздөрдү үйрөнүш керек эле. Мабни сөздөр аз болгондуктан биз аларды ирети менен үйрөнүп келатабыз. Эң алгач ад-домаирлерди алдык, ат атоошторду. Алар мабни экен. Андан кийин асмаул ишара сөздөрүн алдык, шилтеме ат атоошторду. Алар мабни экен. Эми кезек асмаул мавсулага келди. Булар дагы мабни. Бир гана эскертүү иретинде айта кетиш керек. Аллазани жана аллатани бул экөөсү асмаул ишарадагы хазани жана хатани сыяктуу му'раб өзгөрүүчү сөздөр. Анткени бул сөздөр сүйлөм ичинде аллазайни, аллатайни деп өзгөрүп кетиши ыктымал. Эгерде сөз сүйлөмдүн ичинде өзгөрүп кете турган сөз боло турган болсо, андай сөздөр му'раб сөздөр деп аталат. Эгерде сөз сүйлөмдүн ичинде анын аягындагы аракет өзгөрбөсө, андай сөз
mabni söz deb ataladi. Ушул жерден bir ereje жазып алабыз. Allazani жана allatadинен башка бардык асмаул маусуля болгон сөздөр mabni сөздөр. Бул эреже. Эми mabni экенин билип алгандан кийин ушул allazi, allati, allazina сөздөрү сүйлөм ичинде жарым-жартылай кантип талданат. Allazi жана allati булардын аягындагы аракети фатха да эмес, касра да эмес, бомма да эмес, сүкүн. Демек бул экөөсүнүн тең i'роптолушу окшош. Карап туруңуздар. Allazi бул исму ишара да эмес, домир да эмес, исму маусулун. Демек allazi исму маусулун мабниюн аля сүкун. Allati исму маусулун мабниюн аля сүкун. Allazina исму маусулун мабниюн аля аль-фатха. Дал ушундай i'роптолот. Биздин 9-чу сабак асмаул маусула, байланыштыруучу ат атауштор тууралуу болду. Келерки сабакта биз дагы мабни сөздөр болгон асмаул истифхам, сурама ат атауштор темасын өтөбүз. Келерки сабактан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Эгерде биздин сабак жакса, жактыруу белгисин басыңыз. Эгерде суроо боло турган болсо, комментарийге жазыңыз. Жана келерки сабакка чейин сак саламатта калыңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.